Ассаламу алейкум. Жалпы биздин алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, туугандар, баарыңыздарга ноокаттан салам айтамын. Мындан бир 7-8 күн мурун Ноокатка, Зулпуев айылына бир жаңы зал ачылды деп мен сиздерге жарыялаганмын. Ошондо мен түндө көрсөткөнмүн, кечки саат бир 8дерде экен, адашпасам, ошондо көрсөткөм. А эми мен ошол нерсени, ошол залды күндүзү дагы көрсөтүп коеюн. Анан ошол зал дагы ремонт болуп, ички краскасын дагы өзгөртүшүптүр. Ичинде дагы өзгөрүүлөр бар экен, ошону көрсөтө кетейин. Бирок зал иштеп атат, краскалап коюптур, бүгүндөн тарта дагы иштеп атат. Бул жол негизи бул жака Ошко кетесиздер, ал эми бул жагы болсо ошол Ноокатка барасыздар. А мына жерде Кыркол сай бар. Анан бул жерде, ушу жолдун боюнда чоң мына ушундай Баргы деген мечит бар. Эми Зулпуев айыл аймагы, Өсөр айылы. Ошол мына могул жерде чоң, сыртта көрүнүп турат, мына ушундай үстү жабык, мына ушул зал ачылган. А могул жерде Кызгалдак тойкана бар. Ошол жерге жетпей, Ноокаттан келатканда, Кыркол сайдан өткөндө оң жакта мына ушундай чоң өзү эле көрүнүп турат. Бүгүн негизи 8-декабрь 2025-жыл, аптанын бүгүн биринчи күнү. Мына саат 1 болоюн деп калды, 12:54. Ушул жерге дагы сиздерди чакырабыз. Мына ушу Зулпуев айылы, башка айылдардагы. Бул жерде негизи үч поля бар, билесиздер, үч поля бар. Ошо үч поляны азыр мен сиздерге жакшылап дагы көрсөтөйүн. Анан өткөндө мына жерде негизи ажаткана жок эле, азыр ажаткана дагы кылып койгон. Мына туалет, орусчалап айтканда туалетти дагы азыр мен сиздерге жакшылап көрсөтөм. Бул жакта парковкалар аябай жакшы экенен, ошол узун. Анан бул жерде чоң чоң оюндарды уюштурсаңыздар дагы болот. Мына ажаткана. Билесиздер, азыр бизде Кыргызстан боюнча же болбосо район боюнча поколение оюндарды дагы мындай уюштуруу азыркы убакта өтө жакшы жүрүп атат. Ошондой оюндар дагы ушул жерде, чоң чоң коммерческий оюндар дагы уюштурсаңыздар болот. Мына жакшы жолду билип алдыңыздар. Мына бисмилла, бисмилла деп киргенде, өткөндө, туугандар, мен сиздерге ушул залды көрсөткөнмүн. Мына, машалла, охо, мына полду көрдүңүздөрбү, сонун кылып кайрадан жаңылап, өтө жакшы, мындай яркий, көзгө көрүнүктүү кылып коюптур. Анан жакшы жери, мына өткөндө айткам, паровой жок эле, азыр эми паровойлорду коюп, мына азыр уже иштетип баштады, эми гана иштетип баштады. Мына уже ысып баштап атат. Эми мына, туугандар, келе бересиздер. Мен ушул жердин иштетип аткан баланын номерин дагы коюп коемун, чаласыздар, бронь кыласыздар. Буюрса, ушул жака келсеңиздер, отопление айландырып, бүт круговой койгон. Бир поляда үчтөн, бул жагы үчтөн алты ушундай батарейка бар. Мына батарея буюрса сонун кызмат кылат сиздерге, туугандар, жакшы. Анан негизи бул жерде дагы бир нерсени баса белгилүү айта кетели. Бул жерде жакын эле жерде чайканалар дагы бар. Ошо чайканалар дагы эми баягындай баардык нерсе, суу деп коесуздарбы, суу бирок мына ичинде бар. Анан чайкана бул жакта бар. Өткөндө мына жерге баягындай суу сата турган жерлерди дагы жасайт дегенбиз го, ошол нерсе дагы буюрса жасалды. Анан мына сетканы көрүп турасыздар, сетка аябай жакшы, мына стандарт, сонун. Айландырып бир жакшы көрсөтүп коеюн. Мына, о, ысып баштаптыр. Бул жагы асты жакшы эле ысып калыптыр. Эми берди азыр отоплениянычы, буюрса сонун. Өткөндө дагы айтканмын, Ноокатта мындай зал биринчилерден болуп түштү. Үч поля. Буюрса, ушул жерге келсеңиздер, мындай кышындасы, уже бүгүн бизге кар көрсөтүп атат. Кар жааса, эми бул жагы күн суук, ушул жерде жылуу, жакшы оюндарды ойноп кетесиздер. Прожекторлор бар. Эми азыр түндө бул жер жапжарык болуп көрүнөт, себеби үстүндө мына пена көрүп турасыздарбы, ошонун өзүнүн дагы жарыгы чыгат. Эми мынау прожектор менен бири бири менен жакшы чагылышат экен да, жарык берет экен. Ар бир поляда төрттөн, бул жагы төрт, сегизден прожектор бар. Сонун. Бисмилла деп басып атабыз. Краска бүттү, келе бересиздер. Ошол, туугандар, азыр мен биякта да сууларды дагы күйүп коюптур, сууларды дагы көрсөтөйүн. А бияка кичине мындай будка койгон. Эми суу сайбыз, башка кылабыз, сыртка үшүп отурбайсыздар да суу издепчи, ушул жака кирип келе бересиздер. Мына суулар дагы бар, буюрса болбосун. Мынакей, бияка сууларды дагы күйүп койду, буюрса. Мына мындай жаңы чалаптар дагы бар экен. Буюрса, суулар келди, Султан чай. Мына ар бир полияга бирден топ, мына үч топ турат ушул жерде. Жакшы, ушундай, туугандар. Эми өткөндө негизи айткан эмеспиз, азыр айтып коелу. Саатына бул жерде ар бир поля эми бир саатына 400 сомдон, туугандар. Башка жакта кандай болсо, бул жерде деле ошондой, 400дөн. Заказ берүү үчүн, брондоп коюш үчүн мен номерлерди дагы калтырамын, чаласыздар, байланышасыздар. Буюрса, ушул жерде жакшы жакшы оюндарды көрсөтүп кетиңиздер, анан бөлүшкөндү дагы унутпаңыздар. Так, анан, урматтуу туугандар, мынау ушул жерде көмүр дагы сатылып атыптыр, бел алманыкы экен, килограммы 9 сомдон. Азыр бир 20 тоннага жакыныраактай бар экен. Эгерде көмүр алам дей турган болсоңуздар дагы, мына ошол мечиттин эле тушунда мына ошол көмүрлөр дагы турат, килограммы 9 сомдон, ушул жерден алып кетсеңиздер болот. Ошону да айта кетели. Күн сууп калды, мына кар баштады. Буюрса, биягынан эми күн суук, көмүр издегендер болсо, ушул чыгарылышта бөлүшүп коюңуздар.